Адал иштеп, адал тамак тапчу эле. Айткан акыл насааттары жакчу эле, барга дагы, жокко дагы бышырды. Балдары жейт деп кээ күн ачка жатчу эле. Анда билбейм, интернет эмне, акча эмне, учкаштырып минген аты кашка эле, кулабаска кучактасам атамды ал жаккансып ого бетер чапчу эле. Сенин атаң андай эмес, пас неме, эркек качан айфон чукуп жатчу эле. Сендейимде ат чаптырып байгеге борпоң кылбай бышырып турбашты эле. Түшүн, уулум, бул сөзүмдү калп дебе, сен шаардык, ак кол, борпоң ак дене. Менде күнөө аяп жүргөн силерди менин атам сеникинен жакшы эле. Мээнеттенип мекенине жаксы экен, мени тартпай чоң атасын тартса экен, үмүтүм бар, мурун чыккан кулактан кийин чыккан мүйүз өсүп ашчу экен.